Анда эмесе биринчилерден болуп ардактуу каармандар угасыздар. Дал ошолордо чогуу баарыбыз тең угалык, жолукпай койсок эмне деген аталыштагы сонун нырдан да эмесе биринчилерден болуп угалы. Кол чабуу менен анда кеттик алдыга. Жаздан узап жатканымда жазгырып жаштык отун жакпагында жодурап тиктей берсен кыйын болор жан берген жалт бурулуп качмагымда жогозум болсо эмне жонумдай толсо эмне жабыгып калгы чакты жолукпай койсо эмне жолукпай койсо эмне чөгүп каригине калганында күтүүсүз бир күч менен арбадында чачылып жайнап калды жылдыздардай катылып жаткан сырым арманымда көрүшпөй койсо эмне тагдырым туш келтирсе жалынына туруштук бир алгыдай темир менен табышпай койсо эмне табышпай койсо эмне көрүшпөй койсо эмне жолукпай койсо эмне кол чабуулар болсун эң сонун эң сонун